Түрдүү адамды Аллах Таала жаман көрөт деди. Биринчиси, көп касам ичкен соодагер, касам ичип, эптеп товарды өткөрүп алам деген соодагер. Экинчиси, бой көтөргөн кембагал. Иш берсең, келсең, айтат: «Айлык аз экен», – дейт. Кыргызда бир сөз бар: «Бекер иштеги, бекер жаткыча бекер иште» деген. Иштебейт 3 айдан бери өзү. Жумуш таап берсең, мунун айлыгы аз экен дейт. Үчүнчүсү, бул зынаакор аксакал адам дейт. Эми жаштыгында зына кылган деле жакшы эмес, жаман аябай, бирок чалдык такыр болбой калат дейт да. Ошого барып, жүрөгү кармап өлүп калышы мүмкүн, башка болушу мүмкүн, адашып барып, небере менен чогуу кирип кетиши мүмкүн бир жерге. Айтор, аксакал таптакыр бөлөк дейт. Адилетсиз падыша. Падыша баардыгына бирдей болуш керек. Анын падышалык макамы, иши башкаларга зыян тийбей турган болуш керек. Адамдарды ак карага бөлбөстөн, баардыгына күн кандай нурун тегиз чачса, ошондой тегиз чачкан болсо жакшы. Бирок андай болбой турган болсо, бул дагы Кудайдын каарына кала турган адам дейт. Кудай Таалам ушундан сактасын баарыбызды.